Abu Zar radıyallahu anhu yawman jalisan fa'atathu imra'atuhu faqalat lahu. Abu Zar radıyallahu anhu'nun ayalı, Abu Zar radıyallahu anhu bilesizler, öte kurç, açusu murçunda olgan kişi olgan. Şunda sahaba olgan. Kurçtun ayalı da kurç boladı eken da, bara. Tökme tövüşünge, terme terişkenge dağı, teng menen, teze kava menen deydi ko. Ayalı da kurç boladı da, ayabay. Anan aytat. Ey, atacilisin bayna haulay. Sen adamdan ortasında oturup, beymaral oturup olganın nesi dey? Үйде bir жей тұрған bir тиштем нан жоқ, bir тиштем ештеңе жоқ, ештеңе жоқ. Ішінен нар өре қимылдабайсың ба? Hareket қылбайсың ба? Dese, vallahi ma fil beyti hiffatun ve la saffatun dotpay o. Faqala ya hadihi inna bayna aydina aqabatun kauda la yanju minha illa kullu mukhaffafin faraja'at ve hiya radiyatun. Bizde gelecekte aldığımızda öte çok bir kıyınçılık, aşular var. Oşol aşularda öte bir bir жеңилдетилген şartlar arqılı biz anı жеңip çıqabız. Бұл деген söz meni kıynavatçı деген söz. Ansız delemin oylanıp otam dem. Bilmem, akıllı 99 ya 101 bolu öyle. Oturuyorsun bala çakan başka dep. Oturuyor öyle adam bolbosun. Toğuk dele cöcösün ne kılat? Çıkırıp bagat. Je koyayın jese eken dep. Hareket kılat da tapkanın beredi. Anan çoğoy kondayin toğuk ne kılat? Bizden ayırması. Birinci bunday berbe bunday türtküleydi. Mana bala кезде айдылы чоңой болуп келет. Нар түртөт, бери түртөт, болбойт. Ана мына сагат этти. Бала кезде зерикпей, малокто сотко жок, башка жок да. Зерикпей карап отурасың, кантип бөлөт болду экен деп. Анан төбөсүнөн тиштеп бир конкретно мындай келтирип тепкенде, жанагы жөжөсү экинчи жолобойт денесине. Туурабы? Анткени өзүнчө окат кылганга жарагандан деп. Антип теппесе жана жолой берет экен апасына, чоңоюп калган иши жок. Анан бөлүп койгондон өзүнчө окатын улантып атат. Жумуртка берип атат, дагы балапан басып. Ошол сыяктуу балдарыбызга көкүрөгүнө ыйман, акылына билим, колубутуна өнөр кесип бергенден айда балам деш керек экен да. Кана камылгаңды өзүң так деш керек экен. Жок, биздин баб аталарыбыз балдар эмес, неберелерине да кам көрүп алат экен бизге. Кокубул кантип окат кылат, муга жер алып беришиң керек, там салып беришиң керек деп өмүр ошо менен өтүп кетет экен, ибадат менен ишиңиз жок болуп калат экен. Болды, илимди бердиңизби? Ыйман адеп акылакты үйрөттүңүзбү? Бүттү, андан кийин ата милдетинен кутулат. Жогоруда айтылгандай, атанын эң негизги 3 милдети бар. Жакшы эне тандап берүү, эне алуу. Экинчиси жакшы ат коюу, үчүнчүсү ыйман, илим, кол утунан пайдалуу өнөр кесип. Аны ошол менен биргеликте уяттуулук менен адеп. Балекет окумуштуу болсун, профессор болсун, бирок адеби ыйманы болбосо терскей иштейт экен да. Атасына чоң ата болушу мүмкүн экен. 7-чи атасы болуп келиши мүмкүн экен атасыначы. Эми атасы билбейсиз, ага акылыңыз жетпейт деп эле. Эл барбы жокпу айырмасы жок, кагып силкеген бир бала болуп чыгат экен. Ошондон Кудай сактасын. Адептүү жана адептүү бололу.